Жана жолдордун ремонтоло турганын жана меж ремонтуну. Өлкөдө жолдорду паспортташтыруу башталды. Буга эл аралык, республикалык жана жергиликтүү жолдор кирет. Транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Алиловдун айтымында паспортташтыруунун артыкчылыктары көп. Жолдорду оңдоого аймакка баруунун кажети жок болот. Программа учурда кайсыл жерде оңдоп түзөө, жаңылоо, капиталдык жана ремонт иштери керек экендигин билдирип турат. Системасында жолдордо паспортизация болбой келген. Биз былтыр бир жанакы передвижная лаборатория алганбыз. Бул экинчиси мына келип атат. Передвижная лаборатория будагы жаңылып, Кыргызстанда биринчи жолу бул жумуштарын баштады. Программа жолдор деле эмес, жалпы комплексти камтыйт. Башкача айтканда, белгилер, белги берүүчү мамлалар, көпүрөлөр, аялдамалар. Кыргызстанда бул программа алгачкы жолу колдонулат. Башка өлкөлөрдө эбактан бери эле колдонулуп келет. Демек, сыноодон өткөн. Жамшитбек Алиловдун берген маалыматына таянсак, ар бир лаборатория 260 000 доллар турат. Алар Орусиядан сатылып алынат. Бизде жанакы инвест проекттердин бардыгы өзүнүн жанакы шарттары менен өзүнүн жанакы программалары менен пландары менен ишке ашып атат. Ал эми жылдан жылга өзүңүздөргө белгилүү мына ички жолдорго дагы мына өкмөттөн жанакы финансылык каржылык чечилгенине байланыштуу ички жолдорго да көңүл бурула баштады. Мына былтыр биз ушул райондук центрлерден жана айыл аралык жолдорго где-то бир 350 км чамадагы ысык асфальт төшөөлөр менен жумуштарын жасадык. Ошондой эле буга чейин бүтпөй келген Бишкек Ош Уна жолундагы эки пост автоматтык шлагбаумга өтөт. Электрондук шлагбаумдун бирөө Сосновкада, ал эми экинчиси Кара Көл шаарында. Эске сала кетсек, буга чейин бул өтмөктөрдө адам фактору болгондуктан коррупциялык иштерге жол берилип келген. Эми автоматташтыруунун жардамы менен адамдардын түздөн түз мыйзамсыз кадамдарына бөгөт коюлат деген ишеним бар. Сүйүн Айтагаева, Улан Нурманбетов, Пирамида.